Быйыл билим беру жана илим министрлиги директорлук кызматка талапкерлер гана эмес, каалоочулардын бардыгы тапшыраларына шарт түзгөн. Ал үчүн атайын тесттин суроолору боюнча долбоор иштелип чыккан. Азыркы маалда өлкө аймагы боюнча сынак жүрүп жатат. Улуттук билим берүүнүн сапатын баалоо жана маалыматтык технологиялар борборунун директору Бактыгүл Шамшидинова сынак эки этаптан өтөт жана анын негизинде тандалган жетекчилер 5 жылга дайындаларын билдирди. Биринчи этап бүттү. Азыр болсо конкурс жүрүп атат, 7 региондо уже документтерин тапшырып атышат. Тесты болсо 20 сентябрдан баштап 30 сентябрга чейин экинчи этапты өткөрүп бүтөбүз. А экинчи этапта ушундай эле документтерди 10 күн ичинде тапшырышат, экспертная комиссия документтин баарын карап чыгышат, анан квалификационный тестирование өтүшөт кандидаттар. Ошо тест менен эле уже решение чыгат да. Бүгүн тестирлөө Борбор калада да өтүп, директорлук кызматка 181 талапкер документ тапшырган. Бирок анын 49 документтери өтпөй, 3-сү келбей 129 катышуучу тестке катыша алды. Сынак 80 суроодон турат. Ал электрондук түрдө болгондуктан катышуучулар сынактын жыйынтыгын дароо мониторингден көрө алат. Адистердин айтымында бул сынак аркылуу директорлук кызматка бара жаткан жарандын психологиялык абалын, билим деңгээлин текшерүүгө жакшы шарт. Бул биринчи жолу болуп атат, бул указ президента менен биринчи жолу болуп атат. Бул абдан жаңы деп ойлойм, бул жаңы реформа образованияда болуп атат. Анан башка ушу катышкан кандидаттар бүт баары эле мындай отношение нормальное болуп атат да. Ушугачы тестке да эч кандай бир жалоба жок, апелляцияда эле көп мындай берген киши жок, анан чатагы жок эле жаштанкай бүт баары өтүп атат. Ушул жылдын 12 июлунда Садыр Жапаров мамлекеттик жана муниципалдык жалпы билим берүү уюмдарынын жетекчилеринин ишинин натыйжалуулугун жогорулатуу жөнүндө жарлыкка кол койгон. Президенттин басма сөз кызматы бул жарлык кесипкөй жетекчилердин кадрдык курамын түзүү жана билим берүү чөйрөсүн башкаруунун натыйжалуулугун жогорулатуу максатында кабыл алынганын белгилеген. Жарлыкка ылайык жетекчилерди тандоо үчүн конкурсту билим берүү министрлигине караштуу улуттук билим берүүнүн сапатын баалоо жана маалыматтык технологиялар борбору уюштурат. Көз карандысыз серепчилер 15-20 жыл бир мектепти ээлеп турган жетекчилер үчүн өлкө башчынын жарлыгы өз убагында кабыл алынганын белгилейт. Азыркы чыккан президенттин указы өз убагында чыкты деп ойлоймун. Бул билим тармагында көптөн бери реформа кылына элек десек жаңылышпаймын. Анын биринчиси бул жетекчилерин, директорлорду алмаштыруу, аларга конкурс уюштуруу. Бул жакшы нерсе, бирок ошол менен бирге ротация, жанакы бир мектептин директору экинчи мектепке жөнөтүү абдан туура болот эле. 5 жылдан ашык иштөөгө, менимче бул эң эле 5 жылдын ичинде ал адам, ошол жаңы келип 5 жылдан бери иштеп аткан ал адам директор өзүнүн толугу менен ошол жерге болгон өзүнүн билимин салды деп ойлоймун. Андан ары бул жерде иштеп калгандан кийин бул мектеп анын менчиги болуп калат. Билим берүү министри Алмазбек Бейшеналиев өлкө боюнча 5 жылдык мөөнөтүн иштеп койгон 966 мектеп директору кызматынан алынаарын маалымдаган. Дагы 1200 директор 5 жылдык мөөнөттү өтөп бүтө элек. Айтолук Нунапиева, Самат Төлөтакунов, 5-канал.